Урматтуу Мухаммед Калдышекевич, 2020 жылы 1 январдан баштап Кыргызстанга мындай экономикасына, элдердин жашоо шартына таасир бере турган 3 эреже кирип атат. Биринчиси, сырттан келген Евразиядан сырткары машиналардын растамашкасы көбөйүп атат. Экинчиси, Кыргызстандан сыртка чыккан, Россияга кетип аткан товарларга маркировка талап кылып атат Евразиядын территориясына. Үчүнчүсү, буга чейин биз Евразияга киргендеги баягы алып аткан жеңилдиктер жок болуп атат 166 товарга. Бул бюджет толтурууга да зыян болот, кедергесин тийгизет, элдин жашоо турмушуна дагы чоң эле бир тоскоолдуктар болот да. Кандай бунун жолун кантип карайсыздар? Кантип жеңил өтөбүз ушу 3 нерседен? Абдугапов, улсат берсеңиз, Жеңиш Парпиевич жооп берсинчи. Ушул маселелер боюнча өзү катышып иштеп жүрөт. Урматтуу Абдугапов Мамат Расулович, чындыгында 2015 жылы Кыргыз Республикасы Евразиялык экономикалык биримдикке киргенде бир топ мындай өткөл мезгилге колдонуучу ыкмалар менен кирген. Анын ичинде баягы сиз айткан машиналарга дагы жеңилдик берилген. Бирок 2015 жылы ошол өкмөттүн токтому менен кол коюлган жободо, убактылуу жободо негизинен көп деле жеңилдик болгон эмес. 2018 жылдын 10 июлунда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн номер 317 токтому менен ушул бирдиктүү таможня пошлиналарга жеңилдиктер киргизилген. Ушул жеңилдиктер мына быйылкы жылдын 31 декабрына чейин иштеп атат. Быйылкы бул көрүнүш 1 январь 2020 жылдан бир бардык Евразия экономикалык биримдиктеги мамлекетте бирдиктүү бир коэффициент менен алына турган болду. Бул бүт ошол Евразиялык экономикалык биримдикке кирген мамлекеттердин чечими. Ал эми цифралар менен карап көрсөк, урматтуу Жеңиш Парпиевич, түшүнүктүү. Бул эми тоскоолдук жаратып атпайбы? Маркировкаларды эмне кыласыңар? Мына азыр бизде швейниктер Россияга товар жөнөтүш үчүн маркировка киргизип атат да. Ана даяр эмес көбү. маркировка боюнча бизде өкмөттө жумушчу топ түзүлүп, жумуш жүрүп атат бул боюнча. Эмне жумуш жүрүп атат? Бул маркировкада программдык негиздөө керек, инфраструктура керек. Бул дагы чоң бир мындай негизи фискализациянын бир чоң бөлүмү да маркировка. Азгы мезгилде ар кандай варианттар каралып атат. Россия мамлекетинин тажрыйбасы же Кытай мамлекетинин тажрыйбасы. Ошол боюнча биз мына жакынкы Евразиястын отурумунда биз Россия мамлекети менен бул жөнүндө сүйлөшөбүз. Негизинен азыркы мезгилде алдын алуу иштер жүрүп жатат. Эмне деп сүйлөшө жүргүзөсүңөр? 1 ай калды да. Биздин швейниктер товарын жөнөтө албай калат да. Буга чейин эмне кылып аттыңар? Жок, Абдугапов Мамат Расулович, бул жерде маркировка бул өзүнчө белгиленген товарлардын түрлөрүнө берилет. Анын ичинде швейный продукция азырынча жок. Дагы бир кайталап коюңчу. 1 январдан Швеяга маркировка жок деп катуу айта аласызбы? Анткени швейниктер баары айтып атат, бизге кирет экен деп. Жок. Айтып коюңуз мына катуу ушуну. 1 январдан швейный продукцияга маркировка жок. Качан кирет алар анда? Ал боюнча срокторун белгилейбиз. Шу жумушка карап туруп анткени коюлат сроктор. Ар бир немеге товардын продукцияга өзүнчө. Рахмат, түшүнүктүү. Баягы 166. Мамат Расулович, мен айтып коеюнчу. Азыр биз менен чогуу өнөктөш мамлекеттердин биргелешкен кандай маркирлөө болот, кандай стандартта болот, анан бул жанагы маселе бар да, прослеживаемость депчи. Баягы товардын жүрүшүн көзөмөлдөөчү. Ошол стандартка кайсы экенин тандап бүтө элекпиз биз. Ошон үчүн дагы убакыт бар да. А бирок өзүбүздүн ичибизде биз даярдап атабыз. Мисалы үчүн Мегаком компаниясы жанагы фискализация боюнча ошо маркерлөрнү прослеживаемостьту карай турган оператор болуп атат азыр. Ал жерге да биз адисти алып бардык. Мына ушундай иштер жүрүп атат. Бул жалпы да биздин эле товарды чыгарбай койгон механизм азыр келе элек. Рахмат. Экинчи суроо. Мына азыркы убакта мына кече 17 ноябрда Бишкек дүйнөдөгү эң кир шаарлардын катарына кирди.
өкмөттүн тез арада кыла турган эмне иш чаралары бар ушуну азайтыш боюнча? Анткени 1 миллион эл биздин бала чака ошону жутуп атат. Азыр жаш балдардын жөтөлү көбөйүп атат ошо кир абандардын. Тез арада эмне бир иш чара кылып ушуну азайта аласыңар? Абдубакап Мамадаразович, biz жана мен Марлен Абдрахманович берген суроого жооп бердим. Муну тез арада чечкенге азыр мүмкүнчүлүк жок, ачыгын айтышыбыз керек. Себеби дегенде отунду колдонгон жарандарыбыз кээ бири чүпөрөк жагып атат, кээ бири резина жагып атат, кээ бири көмүр жагып атат. Бул бирөө болуп атат. Экинчиси машина жүрүп атканда чаң. Аны да биз стандартка алып келишибиз керек. Жолдордун баарын асфальт кылышыбыз керек. Үчүнчүсү жана машиналардын эскирген машиналардын түтүнү чыгып атат. Төртүнчүсү жанагы чаң жолго сейип аткан туз менен кошуп аткан топурак, кум өзү ошондон да чаң. Төрт булагы бар да. Буларды чечиш үчүн биринчи кадамыбыз эмне болуп атат? Электромобилди көбөйтүшүбүз керек. Коомдук транспортты электромобилге өткөрүшүбүз керек. Мына биз азыр чечим чыгарабыз жакында. Биз мамлекеттик кызмат минген машиналардын баарын электромобилге өткөрүшүбүз керек. Мындан тышкары өндүрүштү электромобилге коюшубуз керек. Өндүрүшкө мына азыр бизде салык жагынан бардыгынан бошоттук. Электромобилди коем, өндүрөм дегенди бардыгын бошоттук. Мына ушундай гана жолдор болбосо аны быйыл чечип коем десем анда туура эмес болот. Анда мен сунушум берейин. Биз мыйзам долбоорун чыгардык. Эгер тез арада чечим берсеңер, Кыргызстанга мына кир абанын 70% Бишкектеги автомобилдерден болуп атат. Автомобилдерде сапасыз бензинден болуп атат. Силер Евразияга кат жазып, Кыргызстан сапасыз бензинди колдоно берсин деп 2023-кө чейин жылдырып алдыңар, бирок Россия, Армения, Белоруссия, Казакстан бардыгы запрет кылды. Биз мыйзам долбоорун киргиздик, К2, К3 запрет боюнча. Ушуга тез арада чечим бергиле, биз ушуну колдоп берели. Мына ошондой тез арада бул чечиле турган нерсе болот экен. 3 окууда фракциялар колдоп берсе. Негизги нерсе 70% автомобилдердин сапасыз бензинден болуп атат. Колдоп бере аласызбы ушуну? Мындай кылалычы, муну талдашыбыз керек. Себеби дегенде К менен жанагы 1 менен 2 менен чыгарган бизде чоң производство бар да. Алар сыртка сата берсин, Афганистанга, Тажикстанга. Ошону чечелик, аяка сатабыз, рынок Бул жерде 1-2 кытайский компаниянын өзүнүн прибыли пайдалуубу же 1 миллион элдин ден соолугу жогору турабы? Буну караш керек да, приоритеттичи. Эки жактыдан карашыбыз керек Жок, го. биринчи кезекте мен ойлойм, элдердин ден соолугу жогору туруш керек. Буга силер өкмөт эгер элди ойлосоңор, буга чечип беришиңер керек. Мыйзам долбоорун биз чыгардык, буюрса буну чыгарабыз. Макул, талкуулайлы. Мухаммадкалый Дөшекевич, кыргыздын жакшы сөзү бар. Тону жокко өзүм барам, тону жокко салам айтам, өтүгү жокко өзүм барам депчи. Жайды жайлай, мен жогорку кеңеште өкүлү жок аймактардын баардыгын кыдырып чыктым. Чоңалай, Чаткал, Актала, Нарын, Московский район. Түпкө гана барган жокмун, Курманбек Сапарович бар экен аяктан. Анан ошол жактагы элдин көйгөйүн угуп, бүгүн сизге ошолорду айтайын дедим, сиз өзүңүз жазып алсаңыз. Чоңалай деген сиз барып кеткен экенсиз, сизден кийин мен барып кеттим. Ошол жерде ачык суу деген айыл бар. Мектепке кирсек, мектептин ичинен сырт көрүнөт. Илгери биз Сакманда койлорду кушеткага алып туудурчу элек го. Буржуйка коюп, ошентип буржуйка менен окуп атат. Билим берүү министринин ушул жерден айтып эле барып кетиңиз деп, жол кере таппай атабы, же жолу чыкпай атабы бара албай атат. Ушуну бир карап койсоңуз, анан ушу Чоңалай районунда маданият үйү жок экен. Биз ошо маданият үйүндө Жанар Акаев, Элбар Сырбалдар менен барып жыйын өткөрдүк, үстү кылайын деп турат да. Экинчи, сиз жакшы билесиз, биз бала кезде лимонад менен ак суу ичебиз. Ошол ак суу билесиз да. Кепер арык, чоң арык, Мураки, Акторпок, анан Кызыл Дыйкан. 5 айылдын 5 жылдан бери таза суусу жок отурат. 30 миллион сомго проект менен айылдын чекечеине суу алып келген, андан бери суу алып келген жок. Илгери булар ак сууну жатып ичкенде биз сатып ичебиз да. Азыр биз жатып ичип алсак алар сатып ичип атат да. Ошол таза суу маселесин караңыз. Дагы бир маселе бул Нарынга баргам. Нарындагы бул жогорку кеңеште өкүлү жок экен, депутаты жок экен. Эгемендик алгандан бери ушул жерде бир дагы мектеп, бир дагы бала бакча пайдаланууга берилбептир. Сиз билесиз да, эки президент окуган Чкалов мектебин. Роза Исаковна дагы Аскар Акаев ошол жерден билим алышканда. Бир жак корпус аварийный, МЧСтин заключениясы бар экен. Анан башка эки мектепти билесиз. Бирөөсү болсо дүкөн болчу да, бирөөсү болсо аткан болчу. Ошол жерде балдар окуп атат. Ушу Теңиртоонун өзүңүздөр Теңиртооңуз бир мектепти суранышты барган. Ушу жок дегенде бизге борборго бир мектеп куруп берсин. Чаткалдын Каныш каялындагы мектептин артын жыгач менен тиреп коюптур. Ошону көргөзүп, мына ушуну көрүп өкмөт башчыга айтып барыңызчы деп, анан Чаткалдын акими 7-жыл отурат дейт ошол жерде. Ал чарчап алса дагы эл чарчап калыптыр адам. Ошонун маселесине бир карап көрүңүз.
дагы бир маселе Актала. Акталанын эми жолун сиздер көрдүңүз болуш керек. Биз барардын алдында президентибиз барып кеткен экен. Атаң көрү асфальттай салыптыр, тешиктердин баарын жабап салыптыр, бирок ар жагы чаң чыккан жатат. Анан Тоголок молдонун мечити, Тоголок молдонун эски үйү жаанын алдында калып сакталбай турат. Ошо Маданият министрлиги ушул Тоголок молдонун атабыздын деле барып туруп жайын көрүстөрүн бир көрүп койбойсуңарбы? Ошонун музейин, мечитин көрүп койбойсуңарбы? Эмки жылы 150 жылдык мааракеси болот экен. Ошону планга киргизип коюңуздар. Мына бюджетти биз бекеттик эмес, титулду сиз бекеттик экенсиз да. Ушул 4 сунушумду айтам, Мухаммед Калдыш. Өзүңүз көзөмөлгө алыңыз. Рахмат. Жазып алдым.